Ассалому алейкум рахматуллах, туугандар. Азыркы күндө бизде жанакы көп суроолор болуп атат. Кары картаңдар отуруп окугандар бар, анан ишарат менен окугандар бар. Ошонун экөөсүн өз өзүнчө бөлүп мен түшүндүрүп коеюн дедим. Мисалы, отуруп окуу дегенде кандай? Отуруп окуу дегенде бул намазды кадимкидей эле окуйт, бир гана отуруп турганга кыйналган адамдар бар да. Ошолор кантип окуйт, ошол маселени мен жерге отуруп эле силерге түшүндүрүп берейин. Мисалы, мына отуруп окуган адамдар кадимкидей эле ниет кылып, колду байлап окуй берет, колду байлап окуй берет. Рүкүгө мындай барат, кадимкидей сами Аллаху лиман хамида, а сажданы кадимкидей эле аткара берет. Аллаху акбар. Кадимкидей эле саждага барат, бир гана ошо тура албагандыгы үчүн отуруп окуйт да бул жерде. Демек, ушуну бизде отуруп окуу деп коет. Отуруп окуганда ушундай. Эмне себептен? Себеби бул тик туруп кайра отуруш ага кыйын, буту ооруйт же башка болуп бели ооруйт. Ошол себептен муну отуруп окуу деп айтабыз.